Bir tutumdu süйлөмдөрдүн дагы бири белгилүү жактуу süйлөм. Белгилүү жактуу süйлөмдөрдүн грамматикалык негизин ечтик баяндоочтор түзөт. Анын баяндоочу негизинен ечтин биринчи жана экинчи жактагы буйрук, шарттуу, ниет, каалоо ыңгайларынан болот да ээлик милдет аткарган сөздүн катышып турушу талап кылынбайт. Ал каймана, туюнтуу маанисинде гана айтылат. Баяндоочу белгилүү бир жакты көрсөтүп турса да, мазмуну боюнча каймана, баяндоо маанисинде айтылган бир тутумдуу süйлөм белгилүү жактуу süйлөм деп аталат. Мөөлүк төмөндөгү süйлөмдөргө кайрылалык. Элдердин достугун, ынтымагын чыңдайлы. Ай көрдүм, аман көрдүм. Бизге бул жерден süйлөмдүн эси кайсы экени белгилүү болуп туруп атат. Демек, мисалы үчүн элдердин достугун, ынтымагын чыңдайлы дегенде, мисалы үчүн биз элдердин достугун, ынтымагын чыңдайлы. Ал эми ай көрдүм, аман көрдүм дегенде, мен деген демек эси билинип турат бизге кайсыл экендигин. Бул сыяктуу каймана мааниде айтылган süйлөмдөргө аракет кылуучу жак белгилүү. Бирок бул süйлөмдөрдөгү ечтик баяндоочтор жактама ата тооштордун биз, мен талап кылбайт. Анткени даана белгилүү жактын маанисин баяндоочко жалганган жак мүчөлөрү баяндоочтун өзүнүн семантикасы билдирип турат. Бул жерде карасак, мисалы үчүн чыңдайлы, чыңда, анан айлы дегенде биз чыңдайлык, же болбосо бул жерде көр, уңгусу көрдү, акын өткөн чактын мүчөсү, ал эми бул жерде түшүлүп калган, мен көрдүм. Бул жерде да аман көрдүм, көрдү, анан мүчөсү. Демек, биринчи жакта туруп атат бул жерде. Бул жерде дагы биз чыңдайлы биринчи жакта туруп атат. Эгерде бул мисалдардагы süйлөмдөргө кошулуп айтылса, анда süйлөмдүн жалпы мазмунунда өзгөрүү пайда болот, же süйлөмдөрдүн стилдик курулушу бузулат. Ошондон улам айтуучунун негизги ою, максаты өзгөрөт, бурмаланат. Ушуга демек, эгерде эсин кошуп айтып көрөлүк. Элдердин достугун, ынтымагын чыңдайлы деген süйлөмдү биз, бул жерге бизди кошуп койсок, биз элдердин достугун, ынтымагын чыңдайлы. Же болбосо экинчисин каралык. Мен, бул жерге менди кошуп коелук. Мен ай көрдүм, мен аман көрдүм. Бул süйлөмдүн өзгөртүлгөн вариантында биринчиден жөнөкөй süйлөмдүн түзүлүшү өзгөрдү. Бир тутумдуу жөнөкөй süйлөм эки тутумдуу жөнөкөй süйлөмгө айланды, эгерде бул ээлерди кошуп койгондо. Экинчиден süйлөмдүн баяндоочуна эмес ээге бөтөнчө көңүл бурулуп, басым маанисинде айтылды. Süйлөмдүн түп нускасында баяндоочу биринчи планга коюлуп, окуучунун көңүлүн буруу максатында логикалык басым менен айтылган. Ошентип, белгилүү жактуу süйлөмдөрдө ээлин колдонулушунун зарылдыгы болбойт. Анда кыймыл-аракетти, абалды баса көрсөтүү, аны биринчи планга коюу негизги максат болуп эсептелет. Мына, ушул жагдай белгилүү жактуу süйлөмдөрдүн өзгөчө бөтөнчөлүгүн түзөт. Белгилүү жактуу süйлөмдөрдүн негизин түзүүчү баяндоочунун жагы, ыңгайы ар түрдүү болот. Могу биринчи süйлөмгө кайрылып көрөлүк. Элдин ынтымагынан чыкпа. Болсоң болгондой бол. Элдин мүдөөсүнө жеткендей бол деп турат. Бул жерде баяндоочу ечтин буйрук ыңгайынан болот да, süйлөм бүтүндөй мазмуну боюнча каймана, туюнтуу, баяндоо мүнөзүндө айтылат. Демек, өзүңөр көрүп тургандай, ынтымагынан чыкпа, болсоң болгондой бол, мүдөөсүнө жеткендей бол. Демек, бул буйрук этиш. Буйрук этиш. Бул биринчи жолу ушинтип жасалат экен. Эми экинчи жолун карап көрөлүк. Баяндоочу биринчи жана экинчи жакты көрсөткүчү бар ечтин ниет, каалоо ыңгайларынан болуп, жогорудагыдай эле каймана, туюнтуу мүнөзүндө айтылуу менен белгилүү жактуу süйлөм түзүлөт. Бул жерде карап көрөлүк. Билимди элден, тажрыйбаны турмуштан үйрөнөлү дейт. Бул жерде үйрөнөлү. Үйрөн, каалоо тиреги ыңгайы үйрөнөлү. Демек, биринчи жакта туруп атат. Эми экинчи süйлөмдү карайлык. Баланы багат экенсиң. Мына муну карайлык. Баланы багат экенсиң. Бул экинчи жакта, сен баланы багат экенсиң. Ысык сууна чыдайт экенсиң. Бул жерде дагы экинчи жакта туруп атат.
Demek ekинчи жолу баяндоочу биринчи жана экинчи жак көрсөткүчү бар этичти ниет кабыл ыңгайларынан болуп жогорудагыдай эле каймана тоюнту мүнөзүндө айтылуу менен белгилүү жактуу сүйлөм түзүлөт экен. Эми үчүнчү сүйлөмгө кайрылып көрөлүк. Атоочтук баяндоочко биринчи экинчи жактын мүчөлөрү жалганган көмөкчү этиш же кызматчы сөздөр тизмектеле айтылуу аркылуу тутумдаш түзүлүштөгү баяндоочу аркылуу дагы белгилүү жактуу сүйлөм уюштурат. Бул жерде сүйлөмдү карап көрөлүк. Шашылбай жайбаракат отуруп мейман болгула. Бул жерде эмне болуптур? Мейман болгула дегенибиз сүйлөмдү баяндоочу болуп атат. Демек атоочтук баяндоочу демек баяндоочубуз атооч сөздөрдөн туруп атат. Зат атооч мейман болгула дегенде. Эми ал эми биринчи экинчи жактын силер дегенде бул жерде деген экинчи жакта туруп атат баяндоочу. Экинчи сүйлөмдү карап көрөлүк. Кээде айласыздан көздү ачып иштөөгө мажбур болобуз. Бул жерде баяндоочубуз мажбур болобуз. Демек атоочтук баяндоочко жардамчы этиш кошуп айтылып кетип, бол уңгусу боло анан кийин бул биринчи жактын мүчөсү уланып турат. Эми 4-жолуна карайлык. Баяндоочу зат сынатоочтордон болуп, ага биринчи жана экинчи жактын мүчөлөрү жалганып айтылса, бирок сүйлөм баяндоо каймана маанидеде болсо, белгилүү жактуу сүйлөм уюштурат. Сүйлөмдү карап көрөлүк. Адамбыз. Садагалар. Сөзүңөрдү оңдогула. Бул жерде адамбыз. Манакей биринчи жактын мүчөсү болуп турат. Бул эмне экен? Зат атоочко, атоочтук баяндоочко. Экинчи, ата мекенибизге жашаганыбызга бактылуубуз дейт. Ата мекенибизде жашаганыбызга бактылуубуз. Мынакей бул жерде сүйлөмдүн баяндоочу бактылуубуз бактылуубуз мына бул дагы биринчи жакта туруп атат. Демек 4-жолу болгондо эмне экен? Баяндоочу зат жана сынатоочтордон болот экен. Бул жерде зат атооч болду, а эми экинчисинде бактылуу сынатооч түзүлүп атат. 5-жолун карап көрөлүк. Баяндоочу са мүчөлүү этичтик баяндоочтордон болуп, ага биринчи экинчи жактын мүчөлөрү жалганып айтылса, сүйлөмдүн жалпы мазмуну каймана баяндоо туюнту мүнөзүндө болсо, белгилүү жактуу сүйлөм уюштурат. Мореки сүйлөмдү карагыла. Ойдогудай иштесең, анан ишиңден үзүрүн көрөсүң дейт. Бул жерде биринчи сүйлөмдү карагыла. Иш уңгусу иште буйрук этиш мынакей. Са мүчөсү айтып атат 5-жолусунда демек шарт ыңгайдын са мүчөсү улануу аркылуу жана ага эмне болот экен? Жак мүчө демек бул жерде экинчи жактын мүчөсү уланып турат. Экинчи жактын мүчөсү уланып турат. Мына ушул аркылуу эми кийинки сүйлөмдү карайлык. О чиркин, өмүр бою чаалыкпасак, картайбасак дейт. Эмне кылбасак? Чаалыкпасак, эмне кылбасак, картайбасак. Мына бул жерде де чаалыкпа, анан кийин мынакей са мүчөсү, шарт ыңгайдын мүчөсү, ал эми болсо биринчи жактын көптүк жагынын мүчөсү. Картайба, анан кийин са мүчөсүн алып көрөлүк. Демек жана айтып атылгандай эле жана шарт ыңгайдын са мүчөсүнө жак мүчөлөр уланып турат. Демек бул жерде биринчи жактын мүчөсү көптүктөрүндө биз картайбасак. Демек биз бүгүнкү сабагыбызда белгилүү жактуу сүйлөм жөнүндө сөз кылдык. Өзүңөр көрүп тургандай белгилүү биздин кайсы жакта экендиги бизге белгилүү болуп турганына карабастан бул жерде сүйлөмдүн ээсинин болушу талап кылынбайт.